Бүгүнкү алынган акыркы жаңылыктар топтому. Кытай Кыргызстанга аскердик техникалык жардам берди. Экс мэр Сурахматов УКМКга сурак берүүдө. Бакай Кашкарбаев аалымдардан кечирим сурап, бакырчаактыгы үчүн акча алаарын билдирди. Түштөн кийин доллардын курсу кайра көтөрүлдү. Кытай Кыргызстанга аскердик техникалык жардам берди. Кытай бийлиги Кыргызстандын Коргоо министрлигине аскердик техникалык каражаттарды жардам катарында берди. Бул тууралуу министрликтен билдирди. Техникаларды тапшыруу аземи 26-майда Улуттук гвардиянын алдында өттү. Аземге коргоо министри Таалайбек Өмүралиев менен Кытайдын Кыргызстандагы элчиси Ду Дивень катышты. Өмүралиев Кытай бийлигине көрсөткөн жардам үчүн ыраазычылык билдирди. Көрсөтүлгөн жардам мурда эки тараптын аскердик структураларынын кызматташуусу тууралуу жетишилген келишимге ылайык берилди. Булак медиа центр. Мен мына карап чыктым баардык китептерди. Абдан жакшы, мындай тарбия багытында, өзгөчө жеткинчектерге жол көрсөтүү. Негизи эми жаштарды биз коомду оңдош үчүн төрөлгөндөн баштап, албетте, ушул адабиятка, ушул сиздер айткан, мына жазган жомокторго, балдардын дагы бир өзгөчө кыргызча жазган китептерди көп окуш керек да. Келечекте жакшы мамлекет болушун кааласак, сиздердин ушул китептер аркылуу биз жаш муундарга жакшы коомду таштап калтырып кетишибиз керек да. Ошон үчүн сиздерге рахмат. Сиздер менен азыр мындай көрүшүп, мен дагы азыр көкүрөгүм мындай сүйүнүчкө батпай, жакшы энергия алып отурам ушундай жакшы адамдар менен көрүшкөнүмө. Биринчи күбөлүгүн тапшырды. Бул күбөлүктөр, бул сиздики, бул медали. Баракелде. Сертификат менен сөзгө түшүп коеюн. Секунду. Келечекте жакшы мамлекет болушун кааласак, сиздердин ушул китептер аркылуу биз бул жагынан караганда, бизде коом жакшы жака кетип атканы да байкалат да. Болсун. Биздин ушул өзгөчөлүгүбүз чындыгында өзгөчө ушул кыздарыбызды коргоодо. Канча убакытта котордуңуз, аксакал? Ошол берүүдөн турду. Кыргыз жарандары өткөн тарыхыбызга кызыгуу менен пятницанын чоңдорун котордум. Кыргызстан. Жарык көрдү, Сорос фондусунан чыгарышты. Көп акча келди. Ушу аябай кубандырып атат. Азыр ушул абдан керек болуп атат. 3 жашынан тартып 7 жашына чейинки мезгилде китепке. Көп окуганда, баардыгыңыздар эле билесиздер, адам тазарат, ар кандай жанагы жаман нерседен арылат. Кандай жаңылыктарды, кандай жакшы нерселерди жасап атат областтарда. Бишкек шаарынын мурдагы мэри Азиз Сурахматов УКМКга сурак берүүдө. Бул тууралуу «Кактус медиа» өздүк булактарына таянып билдирди. Маалыматка караганда, Сурахматов УКМКга саат 16:00гө күбө катары сурак берүү үчүн чакырылган. Алдын ала маалымат боюнча, ал мыйзамсыз баюу беренеси менен суралууда. Булак медиа центр. Чек арада өрттөнгөн күйүүчү май куюучу жай Ташиевке таандык эмес. Социалдык тармактарда жана жалпыга маалымдоо каражаттарындагы чек ара жаңжалы учурунда күйүп кеткен май куюучу жайлардын бири Камчыбек Ташиевке таандык болгон деп жайылтылган маалымат чындыкка дал келбейт. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирди. Комментарийде материалдарда көрсөтүлгөн «Томас жана Ко» компаниясы Ташиевке 2016-жылга чейин гана таандык болгону айтылат. Бул билдирүүлөр чагымчыл адамдар тарабынан айтылып, жайылтылып, атайын кызматтын жана УКМК жетекчилигинин ишмердүүлүгүн жаманатты кылуу максатында Кыргыз Республикасынын жарандарына туура эмес маалымат таратып жатышат. УКМК билип туруп жалган маалымат таратуу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык кылмыш жоопкерчилиги каралгандыгын эскертет, деп берилет маалыматта. Булак медиа центр. Бакай Кашкарбаев аалымдардан кечирим сурап, бакырчаактыгы үчүн акча алаарын билдирди. Бул тууралуу ал «Коом пресс» басылмасына берген маегинде билдирген. Анын айтымында, ал эмоцияга алдырып, аалымдарга асылып алган. Мен ошол жерде бир аз аша чаап кетиптермин. Мен ал жерде Чубак ажы тууралуу айткан эмесмин. Максат ажы менен Абдышүкүр ажы тууралуу айтканым чын. Эми Максат ажынын видеосун баарыбыз көрдүк, деди Кашкарбаев. Мындан сырткары, ал революция жана кээде ага айрым адамдар акча берип тураарын айткан. Булак медиа центр. Кыргызстанда 26-май түшкү убакытка. АКШ долларынын сомго карата курсу кайрадан жогорулаганы байкалды. Эртең менен саат 9:00 1 доллар 82 сомдун тегерегинде болчу, азыр 83 сомго чыкты. Бишкектеги коммерциялык банктар жана акча алмаштыруучу жайлар бир АКШ долларын 83 сом 5 тыйындан сатып алып, 83 сом 44 тыйындан сатууда. Улуттук банктын расмий курсу бүгүн 83 сом 25 тыйын болууда. Булак kg. Ушул жылдын 13-майында Кыргызстандын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан биздин өлкө аркылуу өткөрүлүп бараткан 440 килограмм өтө күчтүү наркотикалык зат колго түшүрүлдү. Акчалай баасы көмүскө базарда 20 миллион доллардан ашык сумманы түзгөн мындай чоң наркотикалык жүк мурун кийин Кыргызстандын тарыхында кармалбаптыр. Бул ийгиликтүү ишке ашырылган атайын операция үчүн УКМКнын жалпы жамаатына жана комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев мырзага ыраазычылык айтсак болот. 440 килограмм баңгизат — миллиондогон долларлык арам товар. Ушунча чоң көлөмдүү жүктүн ээси ким? Баңгизат Жакынкы Чыгыш өлкөлөрүнөн Кыргызстан аркылуу Европага өтүп кетмек экен. Жакынкы Чыгыштагы кайсыл өлкө? Бахрейнби, Египетпи, Турциябы, араб өлкөлөрүбү? Кайсыл өлкөдөн келген? Ал жактан Кыргызстан аркылуу айланып келип, анан Европага өтүп кетүү канчалык логикага туура келет? УКМК 440 килограмм наркотиканы быйыл кармадыбы? Эгер мындай жүк быйыл кармалган болсо, демек, буга чейин да Кыргызстандан өтүп турган, туурабы? Эми менин жеке оюмда мындай: биринчиден, бул жүк Жакынкы Чыгыштан эмес, илгертен эле өтө жүргөн, биздин өлкөнүн түштүгү менен чектешкен кошуна өлкөдөн өткөн болушу керек. Болгондо да Ош областынын аймагынан кармалып жатпайбы. Афганистандан чыккан жүк диктаторлук режим орногон бизге кошуна өлкө аркылуу өтүп, анан Казакстан, Россия тарапка өтүп кетип, Европага жетет деген маалыматты баарыбыз эле угуп жүрбөйбүзбү? Ал эми мындай көлөмдүү жүктү оңой кишилер ташыбайт. Демек, бул жерде өтө жогорку деңгээлдеги кошуналардын, бийлик өкүлдөрүнүн катыштыгы бар болушу да мүмкүн. Кыргызстандын УКМКсы так мына ошол кошуна өлкөнүн көзүрлөрүнүн тамагын тыйды. 20 миллион доллар деген оңойбу? Демек, УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев өтө чоң бир ажыдаарга согуш жарыялады. Шайырбек Абдрахман, журналист, Булак медиа центр. Кыргызстандын чек ара кызматы Тажикстандан учуп келген Сомон Эйр учагы менен учуп келген тажикстандыктарды Кыргызстанга киргизүүдөн баш тартты. Бул тууралуу Азаттык үналгысы аэропорттун жетекчилигине таянып билдирди. Маалым болгондой, 25-май күнү учуп келген самолетто 189 тажик жараны жана тогуз башка өлкөлөрдүн жараны болгон. Үчүнчү өлкөлөрдүн жараны Кыргызстанга киргизилген. Ал эми тажик жарандары ошол борт менен 2-3 сааттан кийин кайра Тажикстанга жөнөтүлгөн. Булак медиа центр. Талас облусунда нөшөрлөп жааган жамгырдан улам сел жүрдү. Бул тууралуу жергиликтүү тургундар билдирди. Белгилүү болгондой, кырсык Бакай Ата районундагы Шадыкан айылында орун алган. Сел 30дан ашык үйдү каптап, 70 гектар айдоо аяндын жууп кеткен. Булак медиа центр.